Сокулуктан, центральный көчөнүн жээгинен иштеп турган даяр бизнес сатылат, туугандар. Мынакей, курулуш материал саткан чоң дүкөн экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Шашылткандар болсо, мына бул номерге байланышып билсеңиздер болот маалыматты. Эми сиздерге жайгашкан жерин түшүндүрөйүн. Сокулуктун центринен бир аз эле батышка карай жүрөсүздөр, туугандар. Сол тарапта мондай жашыл заправка, андан кийин бир аз жүрсөңүздөр, мына ушул дүкөндү көрө аласыздар. Өтүп кетсеңиздер, бул жакта Сокулуктун больницасы, туугандар. Мынакей, больницага жетпей, Бишкек шаарынан келатканда сол тарапта көрө аласыздар ушул объектти. Так, биринчи линияда, чоң центральный көчөнүн жээгинде жайгашкан, 5 соток жерде эки этаж болгон, 560 квадрат метр болгон помещение и арты жагында 160 квадрат метр болгон чоң навеси, туугандар. Чыгыш чек арасы мынакей аркы жактан башталат, батыш чек арасы мынакей бул жерге чейин болуп калат, туугандар. 5 жылдан бери иштеп жаткан дүкөн экен. Клиенттери уже бар, клиенттер уже үйрөнгөн бул жерге курулуш материалдарын алганга, туугандар. Так, мынакей, бул 560 квадрат метр болгон помещениянын стенасы металлоконструкция, контейнерлер, туугандар. Контейнерлер жана ошол металл менен жасалган. 5 соток кызыл китеби бар участокто жайгашыптыр. Мынакей, бул чыгыш чек арасы. Андан ары сиздерге ички тарабын көргөзөйүн. Дагы бир жакшы жери, туугандар, клиенттер бул тараптан дагы жана арты тараптан дагы, эки тараптан кирип чыксаңыздар болот. Арты тарабындагы көчө, арты тарабы көчө, бул тарабы да көчө. Мына, киргенде ушундай жери, курулуш материалдардын баары эле бар экен. Анан кааласаңыздар, курулуш материалдары менен бирге алсаңыздар деле болот, кааласаңыздар, помещенияны өзүнө, участокду өзүнчө алсаңыздар деле болот. Так, мынакей, туугандар, любой эле курулуш материалдары бар экен бул жерде. Жана айткандай, клиенттери даяр, үйрөнгөн жер. Полкалары, күзөтүү камералары да бар экен азыркы учурда. Так, бул жакта обой саткан жагы, туугандар, трубалар, кыскасы, любой эле курулуш материалдардын түрү бар экен. Так, эки этаждан турат деп айттык жана, туугандар. Экөөсү биригип 560 квадрат метр, эки этаж. Мынакей, мындай эмелер, санузел, керектүү ванна, раковиналар, туугандар. И бери карай түшсөк, өйдө жагы ушундай дүкөн экен, ылдый жактарда склады. Мынакей, складтар. Складдын ылдый жактары стяжка болуптур. Контейнер, ушундай контейнердин материалдары менен жасалган. Анан бул 560 квадрат метр болгон помещениянын сырткары, бул жакта 160 квадрат метр болгон чоң мондай навес, туугандар. Анан бул тараптан да кирип чыга аласыздар. Мынакей, эки тараптан дагы кирип чыкса болот. Так, бул жакта дагы мондай помещениянын биринчи этажы. Так, бул жакта мындай чоң дагы бир контейнер бар экен, туугандар. Азыр ушундайчы караңгы. Бир эле курулуш материал саткан дүкөн эмес. Кааласаңыздар, швейный цех же болбосо помещенияны общий бузуп, чайкана дейсиздерби, ошол сыяктуу бир ишкерлик кылсаңыздар деле болгудай көрүнөт. Биринчи линия, Сокулук центри да бул жакта жакын, туугандар. Бул мынакей объекттин түштүк тарабынан көрүнүшү. Бул жакта ушунча бош жери жана транспорт кирип чыкканга кенен мондай чоң дарбазасы, туугандар. Сиздерге дарбазадан чыгып, бул тараптагы көчөнү да көргөзө кетейин. Так, мынакей, бул жакта мына көчө менен кенен чоң транспорт келип, кайрылып кирип, кайрылып чыгып кете алат, туугандар. Анан дагы айта кетчү нерсе, электр энергиясы үч фазалуу экен. Любой техниканы, электр энергиясы менен иштеген техниканы кенен колдосоңуздар болот, туугандар. А баасы болсо 190 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот, туугандар. Эгер материалы менен алсаңыздар дагы, анда да башка баа болуп калат экен. Толугураак түрдө мынакей бул номерлер менен байланышып билсеңиздер болот: 0552 975 598, 0707 388 228, туугандар. Ушул номерлер менен байланышсаңыздар болот. Лайктан басыңыздар жана ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.